bulutlar kalkıp koydun köçün. Biz menen yolgo çık, yolga sıkırdı. Yürü dep şama. Аябай куанып атам. Көрдүңөрбү менин кандай аюм бар экенин? Мунун аты Аюшка. Анан менин тобум да бар. Муну да аябай жакшы көрөм. Карагылачы, кандай кооз топ. Балдар, силердин да жакшы көргөн оюнчуктарыңар барбы? Алар кандай оюнчуктар? Бул курчактарды мен аябай жакшы көрөм. Мен машинамды да жакшы көрөм. Мен мамалагымды да жакшы көрөм. Мен моя экскаваторду жакшы көрөм. Мен мал тракторду жакшы көрөм. Мен шек жакшы көрөм. Эң сонун укмуштурбай бетимеле. Акылай, бияка келчи. Ой, апам чакырып атат. Карачы Акылай, мен сага эмне тиккенимди. Бул эмне апаке? Карма. О, мияй, аябай костурбайбы. Бул сага Акылай, жаңы курчак. Рахмат апаке, бул мага аябай жакты. Азыр эле ойнойм муну менен. Ура! Эми мен сенден таптакыр ажырагым келбейт. Кийимиң аябай кооз турбайбы? Жакшылап сактап жүр муну. Мен буга жылдызка деп ат коём. Сен менин эң жакшы көргөн курчагым болосуң. Буга суу болгон болбойт да, ооруп калышы мүмкүн. Эмне кылыш керек аны? Жылдызканы кургатыш керек. Кел мен муну кыпчыткычка кыпчытып туруп, жайып коёюн. Койчу апаке, кыпчыткыч менен кыпчытканда мунун денеси ооруйт да. Андан көрө мен муну күндө коёмун кургатканы. Мейли, бирок карап тур, болбосо шамал башталып атат. Макул апаке, жүрү жылдызка. Жылдызка, бул жерде олтур. Мен сага жомок окуп беремин. Сен кургаганда, биз сага момундай жаңы көйнөк жасап беребиз. Анан мындай. Сен момундай үйдө жашайсың. Сага жагабы? Мени күтүп тур жылдызка. Азыр келем. Thank you.
koşuş buradasın. Tezirek, tezirek, yerden daş kulaç mağa. Emni olgan aytasın mı ce jok bu? Menin kurçağımda jıldız kanı şamal uçurup getti. Kantip? Men anı kurgasın de bol turguzup koygom, anı şamal alıp getti. Biz sağa yerden beremiz. Чи бул суйкурду шиштим жуктурбайбы? Балким ушул көрүп жүрбөсүн, шамал курчакты кайда учуруп кеткени? Азыр билебиз аны. Мен шиштим жукмун, сапарга чыксаңар. Көрсөтөм жолду, эгер мени уксаңар. Көрсөтөм жолду. Багыт точмун шиштим шук. Мен шиштим шукмун, сапарга чыксаңар. Көрсөтөм жолду, эгер мени уксаңар. Көрсөтөм жолду. Багыт точмун шиштим шук. Сыламайттык жаш жолоочулар. Багыт Точ, сенден өтүнүч, бизге тезирээк жардам бере салчы. Эмне болду? Шамал Акылайдын жакшы көргөн курчагын учуруп кетти. Сен көргөн жоксуңбу каяк алып кеткенин? Көрдүм, көрдүм. Ал тетик жака учуп кетти. Тезирээк чурук кагыла. Рахмат сага, сыйкырды Багыт Точ. Ийгилик болсун. Uçup baratat! Kurçağım uçup açı! Tokta açı! Çoğuldu! Beni söktü cıldızkan! Tapta kırçak oldu emi! İlava Akılay! Uksan! Ушунун баарына мен күнөлүмүн. Апама берип койсом болмок, кыпчыткыч менен кыпчытканга. Эмин неглос? Кайра баралыбы артыбызга? Ооба, жүргүлө. Койчу маклай. Менин сүйүктүү курчагым. Менин жылдызкам. Акылайды кантип сооротсок? Келгиле жылдызкан сүрөтүн тарталы. Тартал. Мына кагаз. Анын башы кандай эле? Момундай. Окшошту. А мен колу бутун тартайын. Моминтип, туурабы? Ова, окшошту. Бул жерге ою тартыш керек. Момундай. Мына сага жылдызкан. Жок, бул ал эмес. Менин жылдызкам башкача болчу. Тирүү болчу. Анда сага жаңы курчак тапсакчы? Сен анын да ушундай эле жакшы көрөсүң. Жок, мага жаңы курчактын кереги жок. Мен жылдызканы гана жакшы көрөм.
Akılay, sana ne oldu? Apa ki, kurcağım çoğaldı. Ana şamal uçurup gitti bir atalı. Biz arkasından koyduk, birok çetpe koyduk. Al da kızım Akılay ay. Basılçı balam, yıldızkana hiç nersi bol boyd. Çınele evi. Uğup durçu, yıldızka bulutlara uçup gitti. Ağa ayakta ayavay jakşı bulut. Al jerde anın köp dostoru var. Эми ал булуттан сен аны эстеген сайын дайыма сага куанып карап турат. Укмуш турбайбы? Эгер менин жылдызка маякта жакшы болсо, аны эч ким тарынтпаса, анда менин көңүлүм тынч. Рахмат сага, апаке. А эми балдар уктачу маал болду. Чын эле? Эртеңкиге чейин. Жактасың менин жылдызкам мен билем сага жакшы аякта түнүң бейпил болсун жылдызка мен дайыма сени эстеймин Yaşını